Альянс Алтын компаниясы Шумкар Уя айыл аймагындагы Нооруз майрамын өткөрүүгө жылда колдоо көрсөтүп келет. Быйыл да демөөрчүлүк жасап, майрамдык иш чарага каражат бөлдү. Акчалай сертификатты компаниянын коомчулук менен байланышуу кызматынын координатору Адилет Токторбаев Кеңеш айылындагы футбол аянтчасынын ачылыш аземинде тапшырды. Кечээ Нооруз майрамы өттү. Мына, баарыңыздарды Нооруз майрамы менен куттуктайм. Айт болду, мына, жакшы эле болуп атат. Конезаводдо кечээ ат чабыш болду. Бүгүн эми Сагынбек атындагы ат майданында улак оодарыш жана башкалар болот. Альянс Алтын компаниясы менен бирдикте ошонун байгелердин баардыгын сайып берип атабыз. Альянс Алтын компаниясынын өкүлдөрүнө терең ыраазычылык. Ушу оюнду өткөргөнгө булар демөөрчү болуп берип атышат. Оюн, мынакей, азыр бул жерде алты айыл, Шумкар Уя айыл аймагынын ичинде эле деп чечтик эле. Күчтүүлөр утсун. Бүгүн ушул Шумкар Уя айыл аймагында жакшы саамалыкка күбө болуп атабыз. Бакыт Мукамбетович, ушул спорттук аянтчаңыздар кут болсун. Ушул акыркы жылдары Талас районунда, анын ичинде ушул Шумкар Уя айыл аймагында чоң өзгөрүүлөр болуп атат, ири курулуштар жүрүп атат. Ошолордун баардыгына биз Альянс Алтын компаниясынын жетекчилигинин атынан жана ошондой эле жалпы эмгек жамаатынын атынан сизге чоң ийгиликтерди каалайбыз. Иш чарага куру кол келген жокпуз. Ушул компаниянын жетекчилигинин атынан буга чейин да чоң жардамдарды берип келгенбиз. Мындан ары дагы жетекчилик менен биргеликте, өкмөт башчыбыз Бакыт Муканбетович менен биргеликте дагы ири долбоорлорду ишке ашырганга, дагы финансылык жардамдарды көрсөткөнгө даярбыз. Ал эми бүгүн болсо ушундай кичинекей акчалай сыйлыгыбыз бар, ошону тапшырып койгонго уруксат этиңиздер.